Бүгүн 15-июль. Кара Суу базарында малина, кулпунайлардын баалары. Шабдолуну деле көргөзүп коеюн, 100 сомдон экен. Алмалар 50ден. Мындай малиналар Кадамжайдыкы, 150ден дейт. Ежевикалар бар экен 200дөн. Мындай кулпунайдын чоңдору 200дөн болуп атыптыр. Мында майдалары бар экен, килограммы 100дөн, челеги 300дөн экен. Эгер заказ берсеңер, алып салып жиберем. Башка сумкаларын. Кара Суу базары. Бул жакта нан сатат. Ылдыйда бул турат али. Турат алинин эң ылдыйы, ортоңку катар бар го. Нандарды деле тартып кое берейинби? Канчадан нандарыңыз? 50дөн экен, карагыла. Пияз наныңыз канча? 50, бир тандырмен чыккан. Пияз нандар 50дөн экен. Мына ачыткын нан окшойт да, канча? 65тен экен ачыткын нандар. 50 сомдон. Мына майлуу нандар бар, 25 сомдон. Чындыгында Кара Суунун базары берекелүү, э? Мындай нандарды эч жерде сатпайт да, Кара Суудан башкачы. Россияда жүрүп ушундай нандарды деле сагынасың го.